Өкмөт исполняющий обязанности катары иштеп атышат, бирок тапшырмаларды биз бере берсек боло берет, себеби жумуштар дагы эле болуш керек токтобой. Мен бир маселени көтөрөм деп атам да, үч жолу аны уже көтөрдүм бул жерде. Курулуш компаниялардын жана алардын клиенттердин мамилелерди жөндөө боюнча. Билесиз, Россия Федерацияда, Казахстанда жана башка өлкөлөрдө атайын долевое строительство жөнүндө мыйзамдар кабыл алынган. Тилекке каршы бизде ушундай мыйзам жок. Мыйзам жоктугундан байланыштуу курулуш компаниялар бир топ мындай жарандардын укуктарды бузуп атышат. Мисалын келтирип кетсем, бир компания договорду түзгөндө чарчы метрди жазбайт. Акчаны алып алышып, анан өзүлөр тактаганда же мисалы 60 метр менен сүйлөшкөндө 50 метр берип салат, а договордо жок, чарчы метр көрсөткөн жок. Экинчи проблема, бир топ курулуш компаниялар акчаны алып алышып, курулушту бүтпөй, курулушту созулуп жүрүшөт да. А жарандар уже акчаны полностью төлөп, анан же сотко кайрылып жүрүшөт, же укукту коргоо органдарга кайрылып жүрүшөт да. Үчүнчү болсо проблема бул жерде курулуш компаниялар электроэнергия менен пайдаланып, анан ошону жарандарга давай силер төлөгүлө деп ушундай милдетти коюп атышат. И төртүнчү болсо бир топ курулуш компаниялар мошенник катары акчаны алып алышып, курулушту кичине баштап, анан качып жүрүшөт. Ошондуктан мен дагы бир жолу суранат элем. Өкмөт долевое строительство жөнүндө атайын мыйзамды бизге алып келсин бека. Полностью анализ кылып, кандай проблемалар болуп атат. Чындыгында жарандар кайрылып жүрүшөт, а өкмөт бир эле жоопту бере атат, сотко барып, сотко кайрылыңыз деп. Бул туура эмес да. Эми жарандар 100 миң, 80 миң, 50 миң долларды төлөгөндө эми жөн эле сотко кайрылыңыздар деп бул жооп эмес да. Бизде пробел бар законодательствода, ошону оңдогуло. Чоң рахмат.